Арбаңыздар урматтуу Теңир Тоолук телекөрүүчүлөр, адаттагыдай эле ушу таңдын атышы менен Теңир Тоо таңы таңкы түз берүүсү өз көрсөтүүсүн баштайт. Сиздердин кызматыңыздарда мен Эсенбек Сталбек уулу жана кесиптешим Гулира Туратбекова болмокчу. Сиздерге ушу саат аралыгында жагымдуу жаңылыктарды жана ошондой эле кызыктуу маектерди тартуулайбыз. Кутмандуу таңыңыздар менен урматтуу телекөрүүчүлөр. Эртең дагы мына ушул 8 март аялдардын эл аралык майрамы келе жатат. Мына ушул майрамга карата бүгүнкү эфирибиз майрамдык маанай болсун деп бир нече репортаждарды даярдадык сиздер үчүн. Анда биз менен алыстабай бирге болуңуздар. Анда келиңиздер ушул эфир көшөгөбүздү жана ошондой эле алдыдагы майрамдын урматы менен жагымдуу музыка менен баштап алалы. Мына ушундай жагымдуу музыкадан соң көрсөтүү алдыңызды улантабыз. Кесиптеш билесизби, ушу негизинен эртең баягы майрамга карата майрамдык маанай азыртадан эле башталгандай. Ооба, чынында эле бүгүн баары тең ушул жакындарына, ушул аяз атына апаларыбызга өзгөчө белек тандап, түрдүү белектерди алып жүрөбүз. Кесиптеш бир суроо берейин. Сиз эмне берейин деп жатасыз? Эми табитине жаккан, көңүлүнө жаккан белекти караштырып тандап койдук. Эми ал боюнча апам өзүнчө, келинчегим өзүнчө, дагы эжем бар, дагы негизи көп да, эми эркек кишиде куттуктаачу аялдар көп болот эмеспи? Ооба, чынында эле ушундай болуп турат, бирок эң негизги аял заты үчүн кеп белекте эмес, кеп ушул баягы мамиледе, жылуу мамиледе, жакшы сөзүндө, ушул баягы өзүңдүн көңүлүңөн чыккан нерсе абдан баалуу болуп эсептелинет. Апаларыбыз үчүн дагы ушул баягы жагымдуу сөз, жакшы сөз, мен сени жакшы көрөм деген сөз аябай баалуу экен. Мына ушул сөз күтүүсүздөн айтылса, өзгөчө апаны кубантып, жүрөгүн жибитип, баягы дагы бир ирет жашартат. Мына ушул биздин Нарын шаарындагы айрым кесиптеги инсандарыбыз ушул апасын эфирден куттукташкан. Анда ошол тууралуу рубрикага берели. Апа деген мен үчүн бул бейишим энем апа да. Менин өмүрүм, мага өмүр берген адам
Апа деген бул бир колу менен бейишти терметкен, бир колу менен ааламды терметкен адам. Кудайдан кейін эле ыйык адам. Апа деп айтылганы менен бирок анын ичинде бир дүйнөнү өзүнө батырып алгандай бир таасир калтыра турган мааниге ээ деп айтсак болот. Сөз менен айтып бере албайм. Өзүм апамын. Бул апа эч качан дүйнөдө табылгыс, эч нерсеге алмашылгыс. Байлык дүйнөнү издеп таба албайсыз. Апам бар, мен абдан чоң бактылуу кишимин. Өмүрүмдүн аягына чейин урматтап, кадырлап, баркытап, бапестеп, көңүлүн эч түшүрбөй, оорутпай турган дүйнөдөгү эң асыл адамдарымдын бири. Кичинекейимен өстүргөн, эне сүтүн берген ыйык адам. Мен аны абдан жакшы көрөм. Апа бул мээримдүү, балдардын баарын бирдей тегиз караган, канатынан калкалап, ошол эле учурда доорукер деп эсептейм. Апа бул сенин каякта жүргөн, сени ойлогон, каяктан келбесең ысык чайын, ысык нанын даярдап, алыс жолго кетсең сени ойлоп турган адам. Эми сөз жеткис киши мени төрөп ушул жашка чыгарып ушундай деңгээлге жеткирген бул апам. Азыркы жашоодогу бейишим десем дагы жаңылбайм. Апамдын ар бир мүнөттөгү күлкүсүн, жылмаюусун элестеп жүрөм. Апамды элестеткенде мээримдүүлүк, боорукерлик, сүйүү, ушундай бир башкача мээримдүү көз караш эсиме түшөт. Бул эне сүтүн акташ эч нерсе тең келбейт, эне сүтүн албетте. Анан эмне колуман келип турса ошонун баарын апама арнагым келип, көзүмдүн тирисинде болгон сыйымды апама көрсөткүм келет. Энеге канчалык урмат сый көрсөтсөң дагы баардык кызматың эненин бир түн уктабай сени эмизген, баккан нерсесине арызбай турган. Ушунчалык нан бышыгандары, жазаганы, ар бир баскан кадамы, сүйлөгөнү менин үчүн али эсимде. Ошо эненин тарбиясын азыр балдарга берип келатам. Ысык нанын, каймагын. Апамды колдон келип баратса, ажылык сапарга алып барып көрөм. Ниет пейилдери бар да. Апам тирүү болгондо мен өзүм көп акчам болуп, бай аял болсом, апамды мен ушу дүйнө жүзүн кыдыртып, ушу чоң саякаттайм деген кыялым ишке ашпай калды да. Ал кыялым энем менен атамды Меккеге жиберүү. Келе жаткан майрамыңыз менен куттуктайм. Мен сизди аябай жакшы көрөм. Рахмат. Бул сөздү бүгүн эле айтпайм. Майрамым кут болсун. Анын ичинде өзүмдүн да майрамым кут болсун алып турам. Жакшы, келе жаткан 8 март майрамыңыз менен мен сизди жакшы көрөм. Рахмат. Майрамыңыз менен келе жаткан. Рахмат. Мен сизди жакшы көрөм. Ой, рахмат. Мен да сени жакшы көрөм. Эслоктоңуз, оорубаңыз. Биздин маңдайыбызда ар дайым бар болуңуз. Мен сизди жакшы көрөм. Мен сизди жакшы көрөм дейм. Рахмат. Мамкал, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы болом, башыңар. Келе жаткан 8 март майрамыңыз менен Ой, рахмат. мен сизди аябай жакшы көрөм. Кара жаным жеше. Мен да сени жакшы көрөм, балам. Апа келе жаткан 8 март майрамыңыз менен Рахмат, көпкө чейин. Өмүрүңүз узун болсун, оорубаңыз, биздин бактыбызга бар болуңуз. Рахмат. Рахмат. Мен сизди жакшы көрөм. Мен да сени жакшы көрөм, каражан. Апа, мен сизди жакшы көрөм. Мен да сени жакшы көрөм. Армияда жүрүп, сыйыңыз, сизди баркыңызды түшүндүм. Каражаным десе, аман эсен кел. Келе жаткан майрамыңыз менен куттуктайм, апа. Апа, мен сизди жакшы көрөм. Апа. Апа. Аяндабыз апам. Жакшысыңбы? Апа жакшы көрөм. Апа сизге сүй апап бердим. Жаным десе. Сагынган молуңдан кейби эч бир
Мына ошол апалар тууралуу материалдан кийин ушу көрсөтүүбүздү улайбыз. Бизде жогоруда айтылгандай кызыктуу маек бар. Ким деп турсаңыздар, Нарын райондук Мусабаев атындагы маданият үйүнүн кызматкерлери Тилекгүл Абылова эжекебиз, маданияттын мыкты кызматкери, ошондой эле Таалай агабыз. Саламатсыздарбы, куш келипсиздер. Кандай келип алдыңыздар? Кутман таңыздар менен, майрамыңыз менен. Чоң рахмат, кутман таңыздар менен, урматтуу ушу биздин Нарындын таңкы эфиринин жигиттери, кыздары абдан кубанычта сонун мааны айта келдик. Таң кандай экен, майрамдын алдында кандай атыптыр бүгүнкү таң? Бүгүн эң өзгөчө таң болду. Мынча эрте турчу эмес элек, Таалай экөөбүз 5-те эле турганбыз дегенде. Ошо жакшы, Кудай буйрса. Тилекгүл же бир жакшы жаңылыгыңыз бар экен. Эртең ушу айымдардын эл аралык күнүнө карата концерт коет экенсиз. Ошо концерт боюнча кыскача маалымат берет, анан бир жагымдуу чыгарма аткарып бербейсизби? Чоң рахмат. Ошо урматтуу ушу өзүбүздүн мекенибиз Теңиртоого, Нарынга өзүм концертти коюп көрө элек элем. Ошо биринчи жолу коюп атам. Ушу Нарын райондук маданият үйүнө келгениме 2 жылга чукулдап калыптыр. Анан ушу өзүмө, элге отчет ар бир адам өзүнүн артка карап эмне кылды деген суроо берип туруш керек турбайбы? Ошо сыңары багы берип атам десем болот да концерт. Даярдыктар кандай болуп атат? Даярдыктар эң жакшы, Кудай буйрса. Концертке келиңиздер, эртең саат 3-тө болот, 15:00. Анда эми ошо концертте аткаруучу ырлардан жалпы көрүүчүлөргө майрамдык маана айтартылабы? Ошо бир номериңизди аткарып берип коюңуз. Чоң рахмат. Ошо жандан бери айтылып атат, ошо апаларыбыз бар болсун, баягы 5-тин ачкычы энесин таманын алдында деп коет. Ошо апалар, айымдар, жалпы эле айымдарды келе жаткан 8 март майрамынан куттуктайлы. Жалпы айымдарга апаке деген чыгарманы аткарып кабыл алдыңыздар. Кутман таңыздар менен. Үнүңүзгө береке. Чоң рахмат. Тилекгүл же мына ушу концерт боюнча кеп калсак, ушу концертте келчү меймандар ким? Баягы сиз баягы атактуу үй бүлөнүн бир мүчөсүсүз. Ошо туугандарыңыз келеби? Абыловдардын коштоосун да коюлабы же башка ырчы чоорчулар келеби? Ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Чоң рахмат. Деги эле ушу концерттин рекламасы чыккандан бери эң көп суроо болуп атат. Ошо суроого жакыныраак берип атасыз. Ошо эл деле таң калып, суроолорун уга албай атса керек, жакшылап угуп алыңыздар дегенде, ошо жогоруда айтып кеткендей, мен ушу Мусабаев атындагы маданият үйүнө келгениме 2 жылга чукулдап калыптыр.
албетте рекламага бир туугандарымды кошкон жокмун. Себеби баягы иштеген жериң экинчи үйүң деп коет турбайбы. Анан мен ушу Нарын районуна келип жаңы бир туугандарды таап, ошо коллектив менин бир туугандарым деп эсептейм. Ошо коллективимдин катышуусунда жана ошондой эле өзүмдүн да чыгармачылык жолдо жүргөн байке эжелер катышат. Эмнеге бир туугандар катышпайт дегенде, алар мага бүгүн көрүүчү болуп гана келишет. Мен майрамдатышып, гүл алып келишип, менин зрителим болушат да, колдоп, кол чаап отурушат. Анан кезекте да ошо бир туугандар менен чогуу концерт коебуз деген пландарыбыз бар. Ансын ушу Нарын элине Тилек гүл деген ушу кичинекей кызыңарды сакадай бою сайыр алтын деп койчу эле. Ошондой кызын тааныштырайын деген максатта эле өзүмдү коюп атам да, концерт бир туугандарымды кошпой коюп атканым ошол. Анан кийинки кезекте албетте бир туугандар менен өтөт. Биринчи өзүмдү тааныштырайын, анан кийин бир туугандарым конокко чакырам дегендей. Ошо Нарын эли менен жакындан таанышайын деген максатта. Мына майрамга карата ушул концерт ушул жалпы эле ошо Нарын шаарындагы айымдарга арналып аткан окшойт. Анан негизи концерттин өзөгү эмне деп болуп атат, баягы айымдар үчүн, элдер үчүн эмнени күтсөк болот ошол жерде? Рахмат, туура. Эми көп эле концерттер азыр жалпы жонунан окшош эле концерттер боло берет да. Анан бул жерде менин концертим бир көп ырдындагы башка жанрлар көп эмеспи чыгармачылыкта. Ошо сыңары бул жакта ошо концерттин жанры ар кандай, мисалы Арка Сары элдик фольклорлук ансамблинин коштоосунда оркестр, малый состав деп коет. Ошо концерттин башталышы ошо жан дүйүн менен ошо оркестрдин коштоосунда болот, Кудайым буйрса. Фольклор жанры бар, эстрадный жанр бар. Ошонусу менен өзгөчө болот. Бүгүнкү концерт айымдар үчүн таттыктуу болот. Эң керектүү азыкты алып, жан дүйнөсүн азыктандырып кетсе болот. Жакшы маанайда. Атактуу ырчы чорчулардан кимди күтсөк болот? Нуриза Абазова, Мирлан Жетигенов, алпарчылар менен аттары алайга, даңкы далайга чыккан Элмара Турсуналиева, Нурдөлөт Копоев, ушулардын баардыгы мен чыгармачылыкта колдоп жүргөн бир туугандай болгон инсандар, ушу чоң-чоң инсандар келет. Мелис Элебесов, акын Акматбек жигит келет, акындар. Дагы бар жаш кыздар. Эмне жаңылык бар болуп атат? Бир жаңы репортажда ырлар барбы? Ушу концертте бетин ача турган. Ооба, азыр айтпаса мага тигин ырды айтпай деп келбей коет да. Ошон үчүн концертке келсеңиздер көрөсүздөр дейинчи. Абдан жакшы, концерт жөнүндө бир жакшы маалыматтарды алдык окшойбуз. Эми дагы ушундай эле бир чыгарма аткарып берип коюңуздар. Чоң рахмат. Ошо Камчы Юсупов агабыздын чыгармасын ырдайлык. Ушул
Абдан жакшы. Талантыңыз ташкындай берсин. Тилеккүл ушу жогоруда айтып өттүңүз, нарын жергесине келип эмгектенгенге 2 жылдан ашып калды деп. Анан бир маегиңизде да айттыңыз эле, ушу нарын жергеси өзгөчө жер экен деп. Эми ушу 2 жыл аралыгында сиздин чыгармачылыгыңызга кандай өзгөрүүлөр алып келди нарын жергеси? Кандай эргүү алып келип атат? Ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Нарынга келгенде эле ырдагың келет экен дегендей. Тамаша эми ар бир чыгармачылык адамга басса турса деле каякта жүрбөсүн, чыгармачылыктын изденүү болот да. Менде өзүмдө ошондой да. Анан ушу менин буга чейинки иштеген жерлерим мен сырткары бир башка идеялар болду да. Эми аны иш жүзүндө көрсөтүп жүрөм, көп нерсеге сиздер күбө болбой каласыздар. Ошо көп эле нерселер жаңырып атат. Пландар бар дагы буюрса келечекте. Отчеттук деп калдыңыз, ушул баягы 2 жыл аралыгында же болбосо негизи эле маданият тармагында акыркы ушул өнүгүүлөр, ийгиликтер тууралуу айтып берсеңиздер. Акыркы учурда Нарын райондук маданият үйүндө дагы аябай жаңылыктар көп. Ошо биздин Нарын районунда жаңылыктар, биздин маданият үйүбүздө эң жаңылыктар эң эле көп биздики болуп атат окшойт. Республика боюнча деп мактанып кетейинчи. Азыр дагы ошо мен концертимдин рекламасы дагы Кудайга шүгүр аябай жакшы тарап атат. Муса Баетов деген ысымды дагы жаңыртып атат. Ошо өзүбүз дагы ошо ремонт болуп, маданият үйүбүз ремонт болгонуна жараша биз да жаңыланып атабыз. Костюмдар тигилип атат, кабинеттерибиз жаңырып атат дегендей баары жаркырап, LED экран коюлуп, заманбап көрүнүштөр болуп атат. Көп эле ийгиликтер болуп атат, Кудайга шүгүр. Ошондой шарт түзүлгөн, шарт жакшырган, шарт чыгармачылык эргүүнү дагы жакшыртып Албетте ошо чыгармачылык эргүүнү пайда кылган үчүн жанталашып, азыр талашып атабыз. Сен коялы, сендей мен коеюн дешип, концерт коюп жанагыда жогоруда айткандай ар бир киши ошо өзүнүн кылган эмгегине отчет берип туруш керек да, элдин алдында баягы бала кезде элден айланайын деген сөздү укчубуз. Анан көрсө азыр ошо мен да ошол сөздү айткым келет, элден айланайын деп. Концерттин жөнүндө куттукташып, келебиз деп белет сурашып, ушундай колдойбуз деп аткандарына аябай кубанычтамын. Ошо биздин коллективдеги бардык чыгармачылык коллективиме да чыгармачылык ийгилик каалап, аларга да ошо кийинки кезектеги концерттер боло берсин. Байма-бай улам биринен бири сала концерт берип, ушу маданият үйүбүз ар дайым ушу жакшылыктын чордону болуп эле ушу элибиз ар дайым маданият үйүнө тартылып турсун демекчимин. Ошо акыркы учурларда ушул баягы эл дагы суусап калды окшойт да, ушул фольклордук ырларга, кыргыздын нукра маданиятына, эстрада эмес, ушул баягы жандуу үн менен ырдагандарга да суусап калса керек, Ошо суусаган билип ушундай жанрда концерт уюштурдум да. Суусун кандырайын деп атасыз. Суусун кандырайын, эми оркестр менен мындай Бишкектен келип атат го, филармониядан, бирок эми өзүбүздүн деңгээлде, райондук деңгээлде эч ким деле фольклорный ансамбльдар менен концерт кое элек, ошо жаңылык болсун деп атам. Абдан жакшы жаңылыктарыңыз бар экен, максаттарыңыз бар экен. Анда ушу жалпы көрүүчүлөргө сиздин дагы колдогондорго не дейт элеңиз? Ошо концертке чакырасызбы же кандай каалоо тилек айтасызбы ошол жөнүндө? Албетте концертке чакырам. Ушу эфирден пайдаланып, бүгүнкү сиздердин ушу нарын сиздердин эфириңиздерге тундук эфир кааламакчымын. Андан сырткары ушу мени апам көрүп аттуу болду экен, айтпай да калыптырмын. Апакем келе жаткан майрам менен куттуктайм. Жалпы апаларды, айымдарды келе жаткан майрам менен куттуктап, эртең орозодо күн экен, ошон үчүн күндүзгүгө уюштурулдук. Саат 3-те келип концертке күбө болуп кеттиңиздер. Баарыңыздарга жакшылык кааларым. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Жигиттер, айымдарды майрамдатып концертке алып келгенди унутпаңыздар. Ошо таң эрте келип биздин уттуу студиябызда жакшы жаңылыктарыңыздар менен бөлүшүп, маек куруп бергениңиздерге чоң рахмат. Анда биз көрсөтүүбүздү алдын өстү улантабыз. Кесиптешип билесизби, ушу негизинен биз жашап жаткан ааламда дегеле адамзат болобу же жан жаныбарлар болобу кызыктар аргын экен. Алардын бири ошо чач жөнүндө да кызыктуу маалыматтар бар экен. Абдан кызык экен. Чач тууралуу балким биз билбеген кызыктар болсо керек. Ошол анда кызыктуу маалымат түрмөгүнө берели.
Чачка туура кам көргөндү билесизби? Куюлуп, кулпуруп турган чач ар бир айымдын кыялы. Максатка жетүү үчүн үй шартындагы эң жөнөкөй эрежелерди эске алуу керек. Дайыма суу ичиңиз. Баштын териси менен чачка дайыма суу керек. Суунун курамындагы пайдалуу микроэлементтер баштын терисинде зат айлануу процессин жакшыртып, чачтын тамырын бекемдейт. Андыктан күнүнө 2 литрден кем эмес суу ичиңиз. Ачакей чачтардан арылып туруңуз. Чачтын ачакей болгон жерине пайдалуу витамин азыктар жетпейт. Бул бөлүктү адистер өлүк чач деп аташат. Мындай өлүк чачтардан убагында арылбаса, ал чачтын көркүмүн бузушу мүмкүн. Андыктан бир айда 2 рет чачтын учун 2 сантиметрге кыскартып туруу керек. Физикалык активдүүлүктү көбөйтүңүз. Тең салмактагы физикалык өнүгүүлөр чачтын сапатын жакшыртат. Себеби машык учурунда организмде кан айлануу процесси башталып, бул биринчи кезекте баштын терисине, чачка пайдасын тийгизет. Күнүнө 1-2 саат көнүгүү жасаганда чачтын тамыры бекемделип түшпөйт. 8 сааттан кем эмес уктаңыз. Адам уктаганда түнкү саат 11-ден 3-кө чейин организмде мелатонин гормону иштелип чыгат. Бул гормон чачтын өсүүсүнө, анын тамырынын бекемделишине ролу чоң. Адам ушул учурдагы уйкуну кое берсе, чачка керектүү пайдалуу гормонду текке кетирген болот. Ал эми уйку 7-8 сааттан кем болсо, чач кургап, морт боло баштайт. Туура тамактаныңыз. Курамы белокко бай азыктарга басым жасаңыз. Жумуртка, ак эт, төө, бурчак, өсүмдүк майлары чачка пайдалуу. Анткени организм белок менен толук камсыз болгондо баш теринин клеткасынын түзүлүшү жакшырат. Бул чачтын коюу, калың болуп өсүүнө шарт түзөт. Дайыма бир калыпта туура тамактанган адамдын чачы жылтырап турат. Чачка керектүү каражаттарды туура тандаңыз. Чачыңыз майлуу же кургак экенин адис гана аныктап бере алат. Андыктан жок дегенде салондо иштеген адистен кеңеш алсаңыз оң. Чачка керектүү каражаттын сапаттуусун тандаганды үйрөнүңүз. Наргиза Жумадил кызы, Эленура Акматбекова, Теңир Тоо таңы. Билет. Мына ушундай кызыктуу маалымат менен таанышкан соң көрсөтүүбүздү алдыңызда улантабыз. Негизинен бүгүн күнгө жума, марттын 7-си. Мына ушул 7 март күнү Кыргызстанда жана дүйнөдө кандай окуялар коштолду экен? Анда эмесе дата түрмөгүнө кезек берели. Март күнгө жума Кыргызстанда 1927 жылы Кыргыз АССРнин уюштуруу курултайы башталган. 2009 жылы Ош ТВ телеканалынын журналист-оператору Бахадыр Кенжебаев катуу алган. 2013 жылы Равшан Сабиров 5 жылга эркинен ажыратылган. Ал эми дүйнөдө 1997 жылы Натура журналы клондолгон Долли козусунун жарыкка келгени кабарланган. 1932 жылы АКШнын Детройт шаарында автоунаа заводунда иштеп жумушсуз калган кызматкерлер көчөгө ачкачылык маршын уюштурушкан. 2014 жылы Махмуттагы бардык фракциялар Крымдын Орусияга кошулуу аракетин колдошкон. Дүйнөдө жана Кыргызстанда мына ушундай окуялар коштолуптур. Аны менен таанышкан соң көрсөтүүбүздү алдыңызда улантабыз. Кесиптеш билесизби? Баягы ийгилик жаратып, жалпыга таанылам десе, айылда туруп дагы таанылса болот экен. Ошол эле учурда киреше таап, баягы интернет колдонуучулардын сүймөнчүлүгүнө айланган блогерлер көбөйдү, Алардын бири ушу биздин Нарын район Достук айылынын тургуну Жаншан Келдибек кызы күн ай аты менен өзүнүн күйөрмандарын, көрүүчүлөрүн топтоп, кызыктуу контенттер менен бөлүшүп жаткан маалы. Анда эмесе ушул баягы айыл жеринде эле ошол баягы бизде айткандай жылдыз болуп жаткан күн ай тууралуу азыр кененирээк маалымат берели. Барыңызсыз, мына коюп тура элечи. Барыңызсыз.
Айылдагы күнүмдүк тиричиликти жана келин менен кайын журттун ортосундагы ынтымакты бекемдөө максатында аркыл видеолорду байма-бай чыгарып турган Тяншань учурда Нарындын достук айылында жашайт. Мына менин деле күнүм башка келиндер сыяктуу эртең менен уйсамай менен башталат. Тяншань социалдык баракчаларда күн ай каймана аты менен белгилүү. Айрым катталуучулары кара кыз деп да атап коюшат. Жашоо турмушу чакан айылга байланган жаш келин интернет аркылуу жаңы курбуларды күтүп, чөйрөсүн кеңейтүүнү чечкен. 5 жыл аралыгында башка келиндердей эле бош убактымда эмне кылсам деген суроо мени аябай ойлонтту. Бала менен үйдө отуруп, анан мен эмнеге кылып көрбөсөм жок. Негизи менин жан дүйнөмө көпчүлүк аралашуу, көп дос күтүү, мындай ызы-чуу болгон чөйрөдө жүрүү аябай жагат да. Мен интернет аркылуу досторду күтүп, интернет аркылуу аудитория топтоп, интернет аркылуу мындай жан дүйнөмдүн каалоосун таба алдым. Каарманыбыздын аркыл багыттагы видеолорунун көрүмдүүлүгү күндөн күнгө артып, жаш балдардан тарта улуу моонга чейин кызыгуу менен көрүшөт. Блогер айым ар бир контент жаратуучу жасалмай эмес, өз табияты менен башкалардан айырмаланып туруусу керек дейт. Тескерисинче көпчүлүк ушундай жөнөкөй болгонундай жашоону аябай сагынышып, анан ошол жашоодон өздөрүн көрүп, аябай мындай көрүмдүүлүгү көбөйөт экен да. Андыктан коздоп же болбосо жакшы контент тарсам экен деп аракет кылбай деле калдым. Болгонундай эле көрсөтөм. Бул эми жашап аткан жашоо, уялыштын кереги жок. Адам ийгиликтүү болуусу үчүн шаарда жашоо шарт эмес экенин айтат. Бактысын алыска айылдан тапкан айым эмгектен качпаган адам жакшы жашоо, арбын акчаны айылда деле тапса болорун белгилейт. Бүгүнкү күндө заман өнүккөн, өзүңдүн деле бар талантыңды кенеде телефонуң аркылуу деле жеткирсең толук мүмкүн болуп калды. Анын да себеби бар. Мен үйдө жалгыз келинмин. Ошондуктан жок баардыгын таштап шаарга кетип калуунун ордуна ушул кенеде эле жерде отуруп ийгилик жаратып башкаларга үлгү көрсөткүм келди. Жаш блогер үй бүлөдө жалгыз келин. Мындан улам кайын журту дайым колдоп, ар бир видеолорунун чыгуусуна кеп кеңештерин берип турушат. Мындай кылалы дейт, макул деп эле жалгыз келин болгондо эми ошону эле көзүн карайбыз. Кысыбыздай көрөбүз, келинбиз деп айтпайбыз. Ошо туугандар болсо бир эжебиз эле каршы болуп чыкты, өчүргүлөчү айыл. Эмне дейт, эмнеге кылып атасыңар депчи. Анан мейли дегенме, жоңгой кызым тарта берсең, эл айта берет. Ошо бир эле киши каршы болду, эжем элечи. Анын кайната кайненеси менен тартылган тамашалуу контенти интернет колдонуучуларынын купулуна толуп, миңдеген көрүүчүнү топтогон. Өзүм үй бүлөлүү адам болгондуктан кайын журтуна жасаган мамилесин, күйөөсүнө жасаган мамилесин, балдарына жасаган мамилесин көрүп алып аябай кызыгам. Кээде өзүңүз айткандай видеолорун күтөм, чыгышынча. Анан аракетчи эле бул эжеч. Кызыгып, даже анын кыймылдарын, үйдө жасап жүргөн, кайнатасына жасаган нерселерин көрүп алып, мен өзүмө дагы мотивация алам десем болот да. Блогерлик Тяншандын кадимки эле жумушу, андан акча табат. Контент жеткиликтүү жана сапаттуу болуусу үчүн атайын убакыт бөлүп изденип даярданат. Негизи маанилүү контент жаратууда сөзсүз түрдө блогер менен иштешем. Бирок дайыма 24/7 өзүмдүн жанымда алып жүрө албагандан кийин үйдө тартылуучу контенттер болуп калса, пранктар болуп калса, анда ушундай реквизиттердин жардамы менен эле өзүм эле тартып коем. Каарманыбыздын блогердик аракетин көргөндөр борбор калаага чакырып, телерадиолорго иштөөнү сунушташкан. Бирок ал мындай сунуштардан баш тартып, элетте келиндик образы менен өз брендин жаратууну каалайт. Жазгул Усубалиева, Алмаз Асанов, атайын замана берүүсү үчүн Нарын облусу. Мына ушундай элит жеринде туруп, өзүнүн кызыктуу контенттери менен Кыргызстанга таанылып жаткан Тяншань Кенжебек кызынын ишмердүүлүгү менен таанышкан соң көрсөтүүбүздү алдын өстө улантабыз. Кесиптешип ушу элди китебиндөгө чакырууга жана ошондой эле Манас эпосун жалпыга жайылтуу багытында ушу Нарын облустук Самай Орозбаков атындагы китепканасы Манас эпосунун жаңы томдуктары менен толукталыптыр.
Чынында эле ушул акыркы жылдары ушул китепканага дагы өзгөчө көңүл бурулуп, жаңы китептер басылып келип жатат. Ошолордун бири ушул Манастын ушул кара сөз түрүндө жазылганы абдан актуалдуу жана маанилүү болуп турат да. Анткени көпчүлүк эл ушул кара сөз түрүндөгүсүн алып окушат экен. Андан келиңиздер, ушу Сагынбай Орозбаков атындагы китепканада дагы кандай жаңылануу, жаңылыктар болуп жатат? Ал туурасында алдыдагы сюжеттен таанышалы. Кыргыз элинин баатырдык эпосунун ана башында турган Манас эпосу калпак кийип, кыргыз тилинде сүйлөгөндөрдүн сыймыгы. Ал элди туу туткан, руханий азык, идеологиялык багыт алган жол көрсөткүчтөрдүн бири. Улуу жазуучу Чыңгыз Айтматов таамай айткандай, кыргыз рухунун туу чокусу. Манас эпосу эң оболу кыргыз эли өзгөнү өгөйлөбөгөн өтө кең пейил, меймандос калк экенин кабарлайт. Эпосто Тынч океандан Босфорго чейинки, Келберскен кең Евразиянын жүздөгөн жер суу аттары аталат. Ошол аймакта жердеген уруу тайпалар тууралуу эскерилет. Мунун баары биздин эл эзелтеден эле мына ушул эбегейсиз мейкинде мекендеген эчен бир калай калктар менен тыгыз карым-катнашта болуп келгенин күбөлөйт. Манас көп тилге которулган. Окумуштуулардын айтымында дүйнөдөгү ири делгендердин ичинен араб жана испан тилинен башка негизги тилдердин баарына которулган. Нарын облустук Сагынбай Орозбаков атындагы китепканада Манас китептери жаңы алынып келүүдө. Китептер Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, жаштар саясаты тарабынан берилген. Китепканада Манас эпосун сүйүп окуган окурмандарга арналган атайын Манас бөлүмү бар. Анда Манастын 4 томдук жаңы китептери келген. Манас эпосу бөлүмүндө Семетей Сейтек китептеринин китеп бурчунда көрсөк болот. Нарын облустук Сагынбай Орозбаков атындагы китепкананын Манас таануу жана маалымат берүү бөлүмүнүн китеп фондусу жаңы адабияттар менен толукталды. Манас энциклопедиясы жана Манас эпосу боюнча адабияттар. Манас эпосу бул кыргыз элинин тарыхын гана эмес, анын турмушун, жашоо тиричилигинин түрдүү жагын, этникалык курамын, чарбасын, билимдерин жана элдик поэтикасын чагылдырган эпикалык чыгарма. Ушу Манас эпосу боюнча жалпы маалыматты Манас энциклопедиясынан алсаңыздар болот. Ошондой эле Сагынбай Орозбаковдун айтуусунда академик Абдылдажан Акматалиевдин жалпы редакциясынын алдында жарык көргөн 4 томдук Сагынбай Орозбаков айткан элдик дастанынын вариантын кара сөзгө айланткан Абдыкерим Муратов даярдаган Эр Манас китеби бул 75 темадан турат. Бул интернет аркылуу окурмандарга жеткирип берилип келген. Спутник Кыргызстан сайтында 2021 жылдан 2023 жылга чейин жума сайын Манас баяны басылып, дүйнөнүн кайсы бурчунда болбосун бул чыгармага кызыккандар окуп келишкен. Мына ошол интернетке ылайыкташтырылган вариантты айрым өзгөртүүлөр жана толуктоолор менен китеп формасында басылып чыгып, алгач ирет окурмандарга сунушталып турат. Бул китеп окурмандардын кызыгуусун жаратат деген ишеничтемин. Китепканада Манас эпосуна кызыккан окурмандардын суроо талаптарына ылайык жаңы келген китептерди окуган окурмандар да аз эмес. Манас эпосуна жалаң жаштар эле эмес, улуу муундагы окурмандарды да көрүүгө болот. Ошондой эле Манас бөлүмүндө адабий китептер да бар. Алардын саны 1800гө жетет. Адабий китептер китепканага авторлор тарабынан да белекке берилип келет. Бөлүмүндө жалаң гана Манас эпосу тууралуу китептер мени чектелбестен биздин жергиликтүү архын жазуучулардын да китептери бар. Биздин фондубузда жалпы жонунан 1900 адабият бар. Мунун ичинен көпчүлүк ошо Манас эпосу боюнча адабияттар, жаңы адабияттар келип түшүп атышат. Булардын баардыгы эле биздин окурмандардын суроо талаптарын канааттандыруу максатында Маданият, маалымат жана жаштар саясаты министрлиги тарабынан ошондой эле ошо аркын жазуучулардын өздөрүнүн бизге китепканага белекке берүү менен дагы биздин китептик чебиз толукталып келет да. Сагынбай Орозбаков атындагы облустук китепканасында жалпы китеп фондусунда 100.600 китеп бар. Заман талабына ылайык электрондук китептер да киргизилген. Алардын саны 200дөн ашат. Мындагылар баардык курактагы жарандарга кызматтарын көрсөтүп келишет. Алтынай Асыбакунова, Бексултан Жолдошбеков, Эленура Ахматбекова, Теңиртоо таңы. Мына ушундай китепканада болуп жаткан жаңылыктар менен таанышкан соң көрсөтүүбүздү алдыңызга улантабыз. Кесиптеш билесизби, акыркы мезгилдерде ушу облус аймагынын Нарын шаарында оор атлетикага кызыккан кыздардын саны көбөйүп жатыптыр. Нарын шаарындагы ушул спорт мектепте ушул баягы кыздарга
карата ушул оор атлетиканын баягы ушул спорттун жайылышы менен андан ийгилик жараткан кыздар абдан көбөйүптүр. Маселен ушул биздин байрагыбызды көккө көтөргөн мыкты чемпиондор чыгып жатыптыр. Ал эми ушул кыздарга жана ошо оор атлетика спортун өнүктүрүү багытында да колдоолор болуп, өткөндө да ушу спортко керектүү шаймандардын баардыгы алынып келип толукталыптыр. Ал эми андан сырткары дагы кандай жаңылануулар, кандай жаңылыктар, өзгөрүүлөр болуп жатат, ал туурасында алдыдагы сюжеттен таанышалы. Бегмай Абдагазиева номер 1 Токтогул Сатылганов атындагы орто билим берүү мектебинин 8 классынан окуучусу. 4 классынан бери оор атлетикага кызыгып, агасынын сунушу боюнча келип баштаган. Бегмай аталган спорттун түрү башка спорттордон айырмачылыгы кыздар үчүн оорчуулукту жаратарын айтты. Бирок чындап кызыгуу болсо бардык кыйынчылыктарды көтөргөнгө аракет кыласың дейт. Каарман учурда Кыргызстандын жана Азиянын 5 жолку чемпиону. Жеңилби же оорбу мага жагат. Эгер спортту жактырса, анда баары жеңил болот. Ийгиликтеримди айта кетсем, мен 5 жол Кыргызстан чемпиону болдум жана Орто Азиядан 3-орунга ээледим. Ал эми Чубак Алмазбеков дагы байрагыбызды аталган спорттун түрү боюнча желбиретип жүргөндөрдүн катарында. Оор атлетикага катышуу менен бел оору же бойдун өспөй калышы сыяктуу кептердин туура эмес экендигин айтат каарман. Спортко керектүү эрежелерди туура аткарса эле кооптулуктун жоктугу дейт. Көбүнчө кишилер ойлойт, булардын бели сынат, ооруйт, бою өспөй калат. Бул андай эмес. Бунун өзүнүн техникасы бар, өзүнүн эмеси бар, мындай күчү, андай техникасы керек да өзүнө. Мен 2024 жылы ушул жерде биринчи месте алдым. Ысык көлдөн толчокту 35 кылып, толчогун 45 кылып, ушундай результат бердим. Азырынча мен результатым толчоктон 55, рыбайт эткеним 45. Жакшы результаттар берип атабыз балдар болуп. Мына ушундай спортту сүйгөн балдардын башын Нарышардык Сүйөнбек Бекмамбетов атындагы эркин күрөш боюнча адистештирилген олимпиадалык резервиндеги балдар өспүрүмдөр спорт мектеби бириктирип турат. Акыркы 4 жыл аралыгындагы мамлекеттин спортко болгон колдоосунан бул спорт мектеп дагы коргалган эмес. Маселен, бул машыгуу залындагы оор атлетикага керектүү болгон шаймандардын бардыгы жаңы келген. Буга чейин спорттун сүйүүчүлөрү эски шаймандар менен машыгууга аргасыз болушчу. Быйыл ошо спортко аябай жакшы көңүл буруп, анын ичинде бизде ошо мектепте оор атлетика боюнча машыктыруучулар бар, 2 штат бар, ошо 2 машыктыруучу бар. Анан ушул жака федерация, Бишкектеги оор атлетика федерациясы тарабынан жалпы суммасы 686 000 сомдук эмитар бөлүп беришти да. Буга чейин да бар болчу, бирок бир эле жалгыз штанга болчу. Азыр федерация тарабынан чоң кишилер, эркектерге, кыздарга өзүнчө, анан кичинекей өспүрүм жеткинчек балдарга дагы өзүнчө ошо штангаларды бөлүп беришти. Аталган спорт мектебинде учурда 500дөн ашык бала спорттун оңго чукул түрү менен машыгып келишет. Жипара Насырова, Нурсултан Болотбек уулу, Эленура Акматбекова, Теңир Тоо таңы. Мына ушундай жаңылыктардан соң көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки аптанын дүйшөмбү күнүнөн амандашканча сак саламатта туруңуздар. Алдыдагы эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Саламатта калыңыздар.